Саламатсызбы, Исхак мырза, студиябызга куш келиптирсиз. Мына Кыргызда жакшы сөз бар, сапар карды деген. Мындан келди 6-чы чакырылыштын депутаттары дагы мына сапарыңыздар карып баратат десек болот. Бир саналуу айлардан кийин, андан кийинки депутаттардын келишине жол ачылат. Ошол келе жаткан жаңы чакырылыштын депутаттарына бүгүн өзүңүз байкагандай бир топ партиялар жаңы да түзүлүп жатат, эскилери да аттанып жатат. Ошолордун кайсысына сиздин ишеничиңиз көбүрөөк? Али бери Жогорку Кеңештин ишмердүүлүгүнө ноябрга чейин убакыт бар. Формалдуу түрдө 6 айдан ашык бар. Бирок чын айтканда сиз туура айтып атасыз. Май айынан кийин уже жумуштар токтоп калат да. Ошондуктан эмне деп айтсак болот, мына азыр коомчулукта бир гана ой пикир болуп атат, талкуу жүрүп атат. Кийинки чакырылыштын курамы кандай болот экен депчи. Анан көпчүлүк ойлоп атат, эгер жаштарды алып келсек, жаңы муундарды алып келсек, жаңы саясатчылар чыкса жакшы болмок деп. Себеби жакшы үмүт болот да, жаңы үмүт болот да, өзгөрүлүп кетет деп. Бирок тилекке каршы айтып кетсек, чындык үчүн андай болбойт, себеби бизде шайлоо принциптери баягы эле калып атат да. Тескерисинче күчөп кетип баратат. Бүгүнкү күндө шайлоо бул байлардын гана эрмеги болуп калат да. Шайлоого акчаң жок болсо, сен депутаттык мандатка жете албайсың. Себеби сени эч кайсы бир партия өзүнүн тизмесине кошпойт. Демек, акчага сатып алган элдин өкүлү эч качан элдин кызыкчылыгын коргобойт да. Бул турган иш да. Ошондуктан бизде азыр 6 ай 7 ай убактыбыз бар. Ошол ичинде эгерде менин кесиптештерим колдоп туруп, биз мыйзамдарды бир аз оңдоп коюп, көбүрөөк партияга мүмкүнчүлүк берип калсак, жанагы босогосуну төмөндөтүп, анан күрөөгө кое турган акчанын көлөмүн да азайтып койсок, ошентип балким мүмкүнчүлүк болот. Эгерде ал кадамды жасабасак, анда кийинки Жогорку Кеңештин курамы мындан артып кетет го. Сын боюнча. Ошол бүгүнкү күндө эртең боло турган шайлоого карата жана жаңы партиялардын келиши боюнча негизи эле жалпы өлкөдө саясий абал бир аз ар кандай бир коомчулуктун бүйүрүн кызыткан темалар коштоп турган учурда ушул бүгүнкү өкмөткө ишенич көрсөтпөө же болбосо алар бүгүн элдин үмүтүн актаган жок деген пикирлер коомчулукта да көп айтылып жатат. Анын арасында саясатчы жана эл өкүлү катары сиздин таамай пикириңиз бүгүн коомчулук тыңшап турат, кандай болор экен? Нерсе болуп атат да, мына жакында өткөн жумада массалык маалымат каражаттарда Кактустабы же 24 KG'деби сурам жыгоо жүргүзүлүптүр да. Бүгүн шайлоо болсо кайсы партияга добуш бересиз? Ошондо кызыктуу жыйынтык чыкты да. Табигатта жок. Чын тактап айтканда коомдук турмушка аралашпаган партиялар биринчи орунду алып калды. 9 миң 10 миң добушка жакын алган, бул бир жагынан күлкү, экинчи жагынан бул коомдук пикирди даярдоо деп эсептеш керек да. Ал бир партия же бир кадам жасабаса, эми баягы жарыкка чыкса, анан кийин бир күндө эле ошол колдоочулар көбөйүп кеткен, 10 миңден ашык. Бул аябай мындай кыргызча айтканда окшобой калды да. Бирок убакыт өткөндө ушул маалыматтарды гезит, радиодон чыгат да. Мына көрдүңөрбү, биз элден сурасак, элдин арасында биринчи орунда биримдик, экинчиде мекен Кыргызстаны, үчүнчү орунда Кыргызстан партия деп. Демек бул шайлоо башталды деген белгиси да. Ошондуктан эмне деп айтам? Кандай кылсак деле бизде акыркы 2 жолу шайлоо процессинде эң жаман бир сапат пайда болуп калды да. Акчанын күчү. Акчанын күчү менен бир ай мурда партияны түзө коюп, бир айда элге жеткирип, жарандарыбызды көңүл айландырып, концерт шоу берип, той-пой кылып, анан кеч киргенде бир аз тыйындан берип туруп, добушту алсак болот деген ишеним пайда болуп атат да. Айрым шайлоочулар ошону күтүп атат да. Бекерден чыккан эмес да, бир болгонбу, болбогонбу бир кварталдык комитеттин жетекчисинен баласы сурап турду, бир машина алып жаңылатпайлыбы дегенде, ал айтып туруп, кой тур балам, азыр шайлоо келатат. Ошо шайлоо келатканда мен эми кварталдык комитет болгондуктан биртке табам, ошондо жаңылатабыз деген сөз. Демек бул эң жаман белгиси да. Барып шайлоо бул бир гана ушул акча табуу процесске айланып кетет да. Ошондуктан мен ачык айтат элем, эгерде биз өзгөртпөсөк, анда турмушубуз оңолбойт. Биз баягындай эле көпчүлүк шайлоочулар шайлоонун эртеси күнү уруша баштайт. Ал эми шайланган депутаттар
же катуу сүйлөй албайт, же мындай кайраттуу чечимге барбайт, же өзүнүн иш аракети менен элибиздин турмушун өзгөртүүгө салым кошо албайт да. Өзгөртүү темасына кайрылсак, кандай кылып өзгөртсөк деген сиздин пикириңиз? Биринчи кезекте азырынча мүмкүнчүлүк ушуга эле жетет. Биринчи кезекте биз жанагы жогорку кеңешке өтө турган босогосун төмөндөтүшүбүз керек. Азыркы иштеп аткан жогорку кеңеш 7% менен өткөн болчу. Анан 2017 жылы 7-кабаттын суранычы боюнча биз жогорку кеңеште 9%га көтөрдүк да. Бул деген 2 миллион шайлоочу келсе, ошондо 180 миңден кем эмес добуш алыш керек да. Ошондо мен жана 2-3 эле депутат каршы чыккан болчу да. Бирок ал сунуш өтүп кетип, мыйзамга айланды. Бүгүнкү күндө 9% деген талап бар да. Андан тышкары жанагы шайлоого катышканда ар бир саясий партия 5 миллион күрөө катары эсепке салып коюш керек экен да. Демек, бул борбордук шайлоо комиссиянын өкмөттүн аракети. Шайлоону шайлоочулардын акчасы менен өткөрөлү депчи. Мен ойлоп атам, бул түпкү тамыры менен туура эмес. Себеби шайлоо деген, добуш берүү деген бул адамдын укугу, ал эми өкмөттүн милдети шарт түзүп берүү. Демек, ал бюджеттин эсебинен болуш керек. Жанагы урналарды жеткирүү, кабиналарды даярдоо, анан шарт түзүп бериш керек. Ал эми добуш берүү бул адамдын жеке укугу да. Экинчиден, чоң маселе болуп турат. Биз сиздин пикир угуп атабыз. Мына биз партияга добуш берсек, партиянын урандары абдан жакшы болду. Анан жетекчисинде тиги киши болгон, арасында бул киши болгон, мен ага добуш бердим. Бирок эмнегедир шайлоо бүткөндөн кийин тизме эмне үчүн өзгөрүлүп кетти? Биз тааныбаган адамдар депутат болуп калды деген пикирлер көбөйүп атат да. Демек, биз мисалы үчүн мына биз Жанар Акаев, мен мыйзам долбооруну сунуштадык. Ал жерде добуш берүүдө партиядан тышкары ошонун тизмесидеги 1-2-3 талапкерге да добуш берип койсо жакшы болмок да. Ошондо шайлоонун эртеси күнү партиялар добуш берүүгө карата тизме түзүлмөк да. Экинчи максатыбыз ошондо биз шайлоочулар, саясатчылар, эгерде мен келечекте өсө турган оюм болсо, мен тез айылга барып туруп, элге барып, өзүнүн жерине гана эмес, бүт үрөндөрдү кыдырып, эл менен жолугуп, таанымал болушум керек да. Келерки шайлоодо ошондо мага добуш берет. Эгерде мен өзүм айыл өкмөтүндөн 4-5 миң добуш алып, мен элдин депутаты десем, ал ошо менен калып кетет да. Бирок ал мыйзам долбоору кандай бир себептер менен мындай созулуп кетиши мүмкүн, аны өтүш кыйын, себеби ал жерде каражат керек да. Каражат болбосо мыйзам ишке ашпайт да.